Кумтор Кыргызстандын бюджетине рекорддук сумманы төлөдү. 4 айдын жыйынтыгы менен 2022 жылдын январынан апрель айына чейин ишкананын дүн кирешесинен салык түрүндө бюджетке 13 миллиард 389 миллион 898 бүтүн 18 миң сом түшкөн. Бул тууралуу Каржы министрлигинин бюджеттин аткарылышы боюнча отчётунда айтылат. Анын 3 миллиард 604 миллион 27 миң сому дүн кирешеден алынуучу салык болсо, дагы 9 миллиард 785 миллион 871 бүтүн 18 миң сому Кыргызстандын минералдык сырьёлук базасынын өнүктүрүү жылдык суммасы. Белгилеп кетсек, жалпысынан 2021 жылы кумтор бюджетке дүн кирешеден салык түрүндө 8 миллиард 30 миллион 273 миң 17 миң сом жана минералдык сырьёлук базаны өнүктүрүүгө дагы 2 миллиард сом төлөгөн. Муну менен ушул жылдын 4 айындагы төлөмдөр өткөн жылдагыдан 33,5% көп болду.